Саламатсыздарбы! Бул видеодо кантип Телеграмды жүктөйбүз, ошону көрөбүз. Биздин телефон эгерде Apple болсо, анда App Storeго киришибиз керек болот. Ал эми биздин учурда Android болгон үчүн Play Marketке киребиз. Play Marketке кирип, бул жерден Telegram деп издейбиз. Telegram чыкты. Бул жерден «Установить» дегенди басабыз. Азыр бизде Telegram установка болуп атат. Установка болуп бүттү. Бул жерде текшерип атат. Болду, текшерип бүттү. Эми биз «Открыть» дегенди басабыз. Start messaging, разрешить. Андан кийин биз өзүбүздүн WhatsAppтагыдай эле номерибизди жазабыз. Далее, окей, разрешить. Анан бизге Telegram код келет. Бизде Telegram код келди. Биздин код 20550, 20550 болду. Бул жерден биз тилди тандайбыз, русскийди тандап алабыз. Окей, continue, разрешить, разрешить. Болду, биз Телеграмга кирдик, катталдык. Эми бул жерден калемчени басып туруп, бизде Телеграмда кимдер болсо, ошолор менен байланыша алабыз.